Кадырман көрүүчү саламатсызбы? Мындан бир ай мурун Супер ТВ YouTube каналына Айжамал аттуу келиндин тагдырын чагылдырган болчубуз. Анда ал жолдошум менен ажырашканда намыстанып, күндөшүм менен чогуу бир үйдө жашоого туура келди. Күндөшүмө келиндей кызмат кылдым деген эле. Жолдошуму мен күндөшүм менен вообще кызганган эмесмин, кызганбаймын дагы. Сүйүү жокпу же? Жок, мен жолдошумду жакшы көрөм. Мен күндөшүмө дагы ал жолдош да. Жолдошум жатат эле баласы, анан күндөшүм. Мен күндөшүмө вообще жаман сөз айткан жокмун. Мына ошентип элден жардам сураган болчу. Бүгүн болсо Айжамал элден түшкөн акчага мына мынтип салон ачып отурат. Айжамалдын тагдыры биздин Супер ТВ-га жарык көргөндөн кийин анын жашоосу кандай нукка өзгөрдү? Кененирээк алдыда позитивдүү атайын бир материал даярдоону туура көрдүк. Айжамалдын жанына келип отурам. Айжамал, сизди көргөнүмө кубанычтамын. Негизи сизди көрүп аябай ушунчалык бир менде дагы башкача бир сезимдер болду да, себеп дегенде мындан бир ай мурун эле баарлашканбыз. Анда болсо Айжамалда муңдуу көздөр элден жардам сурап кайрылган болчу. Мына мынтип биздин ошол видео материал жарык көргөндөн кийин жакшы эле жардамдар болгон окшойт деп ойлоп калдым да, себеп дегенде бүгүн жайдары анын үстүндө мынакей Борбор калабыздагы центр деп койсок болот э, өзүңүз салон ачыпсыз. Салон кут болсун, кечээ акчасына келе албай калдык. Негизи эле ошол биздин материал жарык көргөндөн баштап элден кандай жардам келди, жашооңуз кандай нукка өзгөрдү? Негизи ошол видеодон кийин, силер тартып кеткенден кийин чоң эле өзгөрүүлөр болду десем дагы болот. Чалуулар аябай көп болуп атты. Чалгандар көп эле ошол жардам көрсөтөлү, сиз аябай күчтүү айым экенсиз. Анан көбүнчө ошол жанагы мен үйгө илип койгон барактарым, сабактарым жөнүндө дагы аябай суроо талаптар көп болуп атат, сабак өтүп бериңиз деп. Анан элдин кылган жардамы дагы аябай көп болду, спонсорлор. Ошол жактан чогулган акчага эми ал дагы элдин мээнети деп мен ошол нерсени текке кетирбей, мисалы аны үйдө эле жеп отурсам бат эле колдонуп коем мисалы. Ошону ушундай өзүм бир балдарым кичинекей болсо дагы кийинки келечегиме деп ушул салонду ачканды туура көрдүм. Анан дагы бир аз акчам бар, ага ноутбук алып ошол эмеге тренингдер боюнча сабак өтсөм деген максаттарым дагы бар. Кыргыз элиме ыраазычылык билдиремин, кыргыз элин берешен эл экен. Ушундай мен сыяктуу кыйналган жалгыз бой энелерге четте карап турушкан жок, колдошту, Кудайга шүгүр. Биз баарыбыз ар түрдөбүз. Кимдир бирөө өз жашоосун музыкасыз элестете албайт. Кимдир бирөө күн сайын жаңы фильм же сериал көрөт. Ал эми кээ бирөө үчүн такси күнүмдүк муктаждык. Эгер мунун баарын бириктирсекчи, О мобилдик операторы Яндекс Плюс менен бирге экотутумду ишке киргизип жатат. Яндекс Музыка, фильмдер жана сериалдар такси сапарларында арзандатуулар. 90 күн толугу менен акысыз. Мой О тиркемесинен же жылдызча 094 буйрутмасы менен кошуп ал. Биз менен бирге ар дайым артыкчылыкта бол. Ушинтип ушул салонду ачып отурабыз. Кечээ ачылышы болду. Ачылышына депутаттар келди, депутаттар келип ачып. Сокулук районунун Ак жол айылынын местный кеңешинин депутаттары келди. Мен алар менен да жакшымын. Ушундай негизи ушундай чоң-чоң жактарга ушинтип аралаша берем да, анан эмнеге өзүң ушинтип кыйналып жашап атып аларга эмете бересиң деп көп эметишет. Бирок ушундай чоң адамдар менен мамиле кылганды мен жакшы көрөм. Ошол чоң нерсеге ынтылып жашаганды жакшы көрөм да. Эсиңизде болсо, ошол материалда деле бар болуш керек. Айжамал өзү кирпик кадап э иштечү. Кирпик анан каш. Азыр болсо ошол эле жумушту кыласыз бул жактан? Азыр ошол кирпикти, кашты өзүм жасайм. Анан пока кыздар толугала элекмин жумушка. Анан визажист боюнча дагы өзүм пока иштеп эметип атам. Ошол жактарды. Мага жардам берип ушу акчалай которгондорго мен ыраазычылыгымды билдирем. Аллах ыраазы болсун. Кылган сооптору эки эселеп Аллахым аларга берген болсун. Мен жакшы адам болуп жардамга жардам бергендер мен эми муктаж болуп турган убагымда алар мага жардам көрсөттү. Мен жакшылыкка ылайыктуу болбосом дагы мага жардам көрсөткөн инсандар жакшылык кылганга татыктуу. Эмнеге жакшылыкка ылайыктуу болбосом дагы деп атасыз?
керек адамдар мен комментарийлерди көбүнчө окуп калдым, анан өзүң күнөөлүүсүң, неге турмушка чыктың, төрт балаң бар экен деп ошол комментарийлерден улам ошондой эмелер пайда болду да. Комментарийге көңүл бурбаш керек да. Айжамал, мисалы ошол материал жарык көргөндөн кийин жолдошуңуздан билдирүүлөр же болбосо телефон чалуу келдиби? Чалды. Жолдошум эки оттун арасында калды десем болот. Эми өзүнүн сөзүнөн улам ошо чалгандан кийинки эмесин. Кеч болчу, болушуңуз. Күндөшүңүз анан сиз. Күндөшүм экөөбүздүн ортосунан анын ошол акыркы жолу ошондо чалып айткан сөзү: мен ар дайым силер мененмин. Баланы жакшы кара, убакыт өтсүн, убакыт көрсөтөт бүт нерсени деген сөзү. Анткени менен күндөшүңүз менен да жашап атат да, бул материалды күндөшүңүз дагы көрүшү мүмкүн. Аны капалантып албайсызбы? Жок, может убакыт өтсө ал деле түшүнөт. Бизде негизи аял кишиден да кызгануу деген сезим жок, көрө албастык деген сезим бар да, мындай ичи тардык деген сезим бар. Может ошо калдырып койду деген эме деле мен аны деле түшүндүм. Эки оттун ортосунда калды дегенде кандай мааниде айтып атасыз? Азыр эки оттун ортосунда жашап атат. Эки оттун ортосунда калды деген эми анын өзүнүн мага айтуусу боюнча да, эми буну биздин мен азыр берип аткан интервьюмду алар дагы көрүшүм көрөт эми. Эми экөөбүздөргө тең сезими бар. Тыя албайт. Ошондой туура түшүндүмбү? Ал экөө жок, андай сезимдер жөнүндө айткан жок. Мен балдарым үчүн, балдарым келечеги үчүн ушундай кылдым деп айтам. Мендеги балачы ал бала эмеспи деп эметтим. Анан эми эки оттун арасында мындай же мени тандай албай, же аны тандай албай, анан все таки мени күчтүү айым деп ойлоду, же өзүнүн биринчи эмесин тандагысы келдиби, же бирөөлөр ушуга мажбур кылдыбы. Бирок ошол мындай азыр деле мындай ачылып, мындай жарылып, мындай жакшы, мындай жакшы, мындай жашоонун кандай десем, бир жакшы маңызын татып жашап атат деп айта албайм да аны, жолдошумду. Потому что сүйлөгөн сөздөрүнөн мен ошону байкадым. Жашайм деген оюм жок мындан ары. Бирок баласын өзгөрүлүп оюңуз. Бирок баласын келип көрөм десе, себеби мен баламды таанып калган болчу, сүрөтүн деле көрүп ата-ата дейт. Эми баламды көрөм деп келсе, баласын көрүп эмете берет, көргөзөм. Бирок жашайын деген оюм жок. Жолдошуңуз менен жашабайсыз? Жок. Жолдошум менен жашап аткан убакта деле турмуш тиричилик баары өзүм мойнумда болчу. Анан ошо элдин сөзүнө калбайын, ажырашып кетти деген сөздү укпайын деп эле, экинчиси мен дагы ажырашып кетти деген сөздү укпайын деп мен жашап жүргөн болчумун, бүт нерсеге чыдап. Намыстанып. Эми элдин баары билди эмне себептен ажыраштым, кандай жашоодо жашадым. Эми мындан ары жолдошум жок деле, ансыз деле жашоом жакшы. Өзүмдүн ушул кылып аткан нерселерим, мисалы буга чейин деле мага окшоп жардам сурап чыккан аялдар көп да, өзүң деле билесиң. Эми жардам берген эмени мындай просто эле үйдө жеп алып, анан ошол боюнча отуруп кайра эле ошол жашоодо жашай берет да, кайра эле кыйналып жашай берет. Экинчи жолу андай возможность болбойт. Мисалы менде деле ошондой болбой калыш, мен ошондой болуп калбасы, ошондой немеге кетирген жокмун, ушундай өзүм ушундан ары дальше өзүм бизнестерим улантып кетейин деп ошо элден түшкөн акчага ушундай бизнестерди баштадым. Сиздин беш балаңыз бар, бирок өзүңүз жашсыз да. Канчадасыз? 33. 33 жашсыз. Турмуш курушуңуз керек, э? Анан ар бир айымга эркектин ийни керек. Азыр мырзаларга талабыңыз кандай болуп калды? Кандай талаптар менен тандап калдыңыз? Көбүнесе эмнеге көңүл буруп калдыңыз? Же баягы эле сезим? Азыр пока турмушка чыгам деген пока деле эмес, эми вообще эле турмушка чыкпайм негизи. Мен беш балам менен багып, беш балам менен полностью өзүн мойнуна алып карайм деген эркек жок деле болуш керек. Айжамал, бизде тагдыр берүүсүндө көбүнесе айымдардын тагдыры чагылдырылат да. Анан жашоосу өзгөрүлгөндөн кийин же болбосо экинчи материал кылып тартпасак дагы биз телефон аркылуу кабар алып турабыз. Анан көпчүлүгүнүн айтканы, жардам бергендер да болуп атат, бирок көбүнесе эркектердин чалуулары көп,
айтар сөзү деле жок, жолугушалы, танышалы деген сыяктуу тийишкен эркектер ушунчалык көп, телефон өздүк номерди бербей эле коюш керек окшойт, балким эл сомду эле өрүп коюш керек дегендер көп да. Анан бул материалды аябай көп көрүү топтогондон кийин сизге дагы чалгандар болсо керек. Андай нааразычылыгыңыз жокпу? Негизи ошол жактан эркектерден чалуулар аябай көп болду. Мына ушул күнгө чейин эле токтой элек. Даже ушул адресиңди айт, мен сага мындай жардам кылып эле продукты жеткизип берейин дедик эле деп админ адресимди айтсам, ошо машина менин түндөсү түн жарымда үйгө барып алышып, ямага түшүп кеткен машиналар болду. Мен тынчымды алып мас болуп барып алышып, анан негизи мен ушундай эркектерге айтып кетет элем. Бизде эркектерде кандай десем мындай, эми эркектин жаман деп айтпайм, мындай эркек деген мындай намысы калбаптыр да. Чал таанышып албайлыбы, бул жакка келбейсиңби, кафеге алып барбайынбы деп мен эмне деген ый менен эмне деген эме менен эмеге чыктым элдин элге интервью берип. А эркектер ошол нерсени көбүндө акылы кыскабы, кандай мындай түшүнө албай койдум да эркектерчи. Мага чалып жаткан мырзалар таанышып алалы, турмуш куралы деген мырзалар мага чалбай эле коюңуздар, силерден сураныч, мен тынчымды албаңыздар. Эрктүү болуңуздар, мындай эркектик намыска бекем болуңуздар деп айтат элем. Айжамал, келиңиз, эми берүүбүздү позитивдүү бир нотада уланталы. Азыр болсо салон менен тааныштырып чыксаңыз болобу? Болот, конечно. Бул жак место Кушотка. Бул жакта кашты, ошол мен өзүм профессиям боюнча анан наращивание ресниц ушул жакта жасалат, анан деплеция жасалат. Ушул жака келсеңиз, силерден түшкөн акчаны текке кетпесин деп ушинтип салон бизнес баштадым. Силер да клиент болуп келсеңиздер болот. Канча жыл эле болсо? Мен бул кесибим боюнча негизи окуганыма 2 жыл болду. 2 жылдан бери ушул үйлөргө барып, өзүм мындай башка салондордо иштегенмин. Анан эми өзүм буйурса салонун ачтым, эми өзүм буйурса өзүм жумуштук местам ушул жерде болот. Келсеңиздер болот силер дагы. Бул жак администрация отурада өзүмдүн местам болот бул жактагы. Бул жер ошондой места, бул жака краскалар коюлат. Товарыбыз келе элек пока. Бул жер ошол администрациянын местасы. Мен местам дейм. Орундук болсун. Рахмат. А бул жак болсо нактовый сервис. Наращивание тырмак боюнча. Бул жактыкы. Бул эки столго ошо тырмак эметкендер отурат. Бул жакта уже бир кызыбыз келип иштеп баштады, буйруса. Бул жактыкы визажисттин местасы. Бул жер ошо чач сулуулангандардын эмелеси. Бул жак парикмахерская болот. Бул жакта раковинабыз бар. Ошо ушундай кылып баштадык. Жакшы район экен. Бул жерден азыр эмелер өтөт да. Кишилер көп эле келсе керек, э? Кардарлар болот да. Базарга жакын жерде. Салоңуңузда, салоңуңузга келген кардарлардын саны көбөйө берсин. Ишиңизге ийгилик каалайбыз. Супер ТВ YouTube каналында Айжамалдын видео материалынын астына ушундай комментарийлер көп болчу, күчтүү айым экен депчи. Айжамалдын күчтүүлүгүн дагы бир ирет бүгүн көрө алдыңыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Баарыңыздардын үйүңүздөрдө токчулук, молчулук болсун. Мына ушул Айжамалга окшогон күчтүү айымдар көп боло берсин. Аты жөнүм Айжан Нурманбетова, бар болуңуздар. Коштошпойлу.